Капиталды оңдодон өтүп жаткан ички аэропорттор күздөн баштап иштеп баштайт. Манас эл аралык аэропортунун маалыматында климатка байланыштуу Нарнава майданында курулуш иштери кеч башталды. Жумуштар 2 айга жетпеген убакытта бүткөрүү пландалууда. Гербен менен Казарман аэропорту болсо учактарды кабыл алууга даяр. Каракол аба майданында болсо аэровокзал менен учуу-коону тилкесинде иштер жүрүүдө. Аэропорт Каракол боюнча бүгүнкү күндө аэро бекетибиз бир 90% бүтүп, уже сыртындагы баягы благоустройствону жасап жатат. А именно учуп-конуу тилкесинде жана перрондо азыр ошол жерде активдүү жумуштар жүрүп жатат. Андан башка ошо благоустройствода биз ойлойбуз, ушул күз айларында аэропорт Каракол ачууга уже даяр болуп калат. Талас аба майданы болсо май айында мамлекет башчысынын катышуусунда ачылган болчу. Жалал абад шаарында курула турчу эл аралык маанидеги жаңы аэропорттун курулушу кийинки жылы башталат. Ал үчүн калаанын четинен 300 гектар жер бөлүнүп берилди. Аймактардагы аба майдандардын оңдодон өтүшү ички каттамдарды жандантууга мүмкүнчүлүк берет. Ал үчүн компания өздүк эсебинен 2 учак сатып алган, аларды өлкөгө жеткирүү аракети көрүлүп жатат. Учактар бизде май айында келмек болчу, мен сиздерге айткан болчум, бирок биздин жана завод Дахайланд деген канадский производитель этих самолетов, ушул учактарды чыгарган завод тоолуу регион болгон үчүн бизге дополнительно дагы бир адаптация болуп атат да ал самолеттөрчү. Ошого бир кислородный жана кычкылтек чыгара турган оборудование коюлуп атат. Аны болсо Дахайланд өзү койбойт. Аны болсо сторонний компаниядан, Европадан сатып алышып, анан кийин коюшат. И ошол компаниянын срогу жанагы чыгарышы срогу тартылган үчүн күзгө жылып калды. Бирок мен мына кече эле сүйлөштүм алар менен. Биз могул сентябрга алып келип калабыз, Кудай буюрса, биринчи учагыбыз учуп келет. Жаңы учактар менен катар алгачкы ички каттамды ишке ашыруу сентябрь айынын аягына пландалууда. Мунун аркасында билет баасы дагы арзандашы мүмкүн, эң негизгиси ишкананын жүргүнчү жана жүк ташуу мүмкүнчүлүгү кеңейе турган болууда. Эстакада бар. Международный рейстер көчүп учканда сиз өзүңүздөр көргөн болуш керексиздер. Машина менен экинчи этажга чыгасың, айыктан жүргүнчүлөр түшөт дагы анан кирип кетет. Биз ошол изначальный проектти изучать этип көрүп заключение чыкты. Ошол эстакаданы биз алабыз. Аны алып ал жер аэровокзал ошондо в южном направлении расширение болот. И в западном направлении дагы бир отрезок жер бар. Мурун Манас аэропортунун аэровокзалы курулганда жаңы увеличение болгон, расширение болот. Ошол жеринде дагы неохваченный жер бар, ал жердин дагы расширение болот. Ошо менен приблизительно азыр проект точно көрсөтөт. Где-то 12000 чарчы метрге аэровокзалыбыз дагы көбөйөт. Буга даярдык катары Манас эл аралык аэропортунун жарандарды кабыл алуучу имаратын, учуп конуу тилкесин жаңылоо пландалууда. Биздин учуп конуу тилкебизди оңдоп түздөө жумуштары боюнча. Биринчи азыр биз проектке конкурс объявлять эттик. Ал жерге Кытайдын компаниялары, Россиянын компаниялары, Турциянын компанияларын чакырдык проектированияга. Экинчи этап менен биз аэропорт Манас учуп конуу тилкесин бул уже өзү проектин реализация боюнча, жумушу боюнча конкурс объявлять этилет. Андан кийин биз ошол компанияны тандап, наиболее подходящий бизге и по ценовой политике, и по квалификационным требованиям ошолорду тандагандан кийин, анан эмки жылы биз ушул учуп конуу тилкесин жазатып, эмки жылдын аягына чейин бүтүрөлү деп атабыз. Ишкана ички мүмкүнчүлүктөрүн кеңейтүү менен бирге жаңы каттамдарды ачууну дагы пландап жатат. Жыл соңуна чейин кыргызстандыктар Кытайдын Хайнан, Түштүк Кореянын Инчхон, Малайзиянын Куала-Лумпур шаарына түз каттап калышы мүмкүн. Ал эми жыл башынан бери Пекин, Үрүмчү, Астана, Бакуга Бишкектен түз каттамдар уюштурулду. Башкы жаңылык Манас аэропорту Сеул Загреб багыты боюнча каттамына кошулду. За историю аэропорта мамы открыли транзитный рейс. Манас аэропортунун тарыхында биринчи жолу Сеулга транзиттик каттам ачылды. Загреб багыты боюнча каттам жумасына 3 жолу аткарылат. Учак менен келген 35 жарам биздин аба майданда 2 саат тыныгуу жасашат. Каттамга билеттер 90 күн мурун сатылат. Кийинки жылдан тарта биздин жарандар аталган рейс менен Европага түз каттайт деп үмүттөнүп жатабыз. Мындан тышкары биз Американын элчилиги менен АКШга түз каттам ачуунун үстүндө иштеп жатабыз. Элчи өзү да буга кызыктар. Кайсы шаарга ачылары азырынча белгисиз. Биз ойлоп атабыз Нью-Йорк же Чикагога деп.
Европа биримдигинин кара тизмесинен чыгуу үчүн дагы жарандык авиация агенттиги тыгыз иш алып барууда. Мунун алкагында Манас аэропорту эл аралык жарандык авиация уюмунун аудитинен өткөн. Аталган уюмдун аудиторлору быйыл да келип аба майдандын шартын көрүп чыгат. Алардын берген кортундусу комитеттин жыйынында каралат, отурум декабрга белгиленди. Түйшөн Шарченбеков, Бекзат Машрапов, ЛТР Бишкек.